Бир туугандар, байлык жок болсо эле кыйналып жаткан жокпуз. Кийим жок болгон себептен кыйналып жаткан жокпуз. Машина жок болгон себептен кыйналып жаткан жокпуз. Үйү жок болгон себептен кыйналып жаткан жокпуз. Азыр кыйналып атабыз. Биздин ичибиздеги жаман мүнөздөр бизди кыйнап атат. Текеберлик бизди кыйнап атат. Эмне үчүн мага орун бербеди? Эмне үчүн мага салам бербеди? Эмне үчүн мага внимание кылбады? Өзүбүздөн өзү ичибизди жеп атабыз, кыйналып атабыз. Көрдүң, текеберлик бизди кыйнап атат. Текеберлик бизди эмне кыйнап атат? Көрө албастык кыйнап атат. Э, бирөө үй курса, сенен бир тыйын алды. Эмне сенин ичиң күйөт? Эмне сен көрө албастык кыласың? Неге сен түнү менен уктай албай чыктың, ал үй куруп атса, ал кымбат баалуу машинени тепсе, ал жакшы кийим кийсе? Сага эмне тиешеси бар? Сенден бир сом сурадыбы? Неге көрө албастык кыласың? Өзүнөн өзү кыйналып атат ичинде. Э, уктай албай атат үйдө тынч. Э, сени мына көрө албасың, билесиңби? Жүрөк ооруга алып барат. Билесиңби дагы, сен муну таштабасаң, ракка айланат. Ушуну азыркы күндө врачтар далилдеп атат. Пайгамбар бекер айткан жок: көрө албастык кылбагыла. Көрө албастык кылсаңар, силердин амалыңарды устура чачты тазалап салгандай тазалап салат деди.